Ак Ордо 2ден мансардный, аябай сонун үй сатылат сиздерге. Ориентир бул көчө Гагарина көчөсү. Гагарина көчө менен центр жактан келип аткандан кийин бул жерде Манго деген кичи маркет бар. Ошол жерден эле сол жакка кайрылсаңыздар, примерно 300-400 метрден кийин эле үй жайгашкан. Өйдөрөөк чыга турган болсо, күндүз жака, ал жакта мектеп, садиктер бар. Ылдыйраак чыга турган болсок эле, биринчи, экинчи, үчүнчү көчөдөн, ал жерде болсо жаңы мектеп, садик, больницалардын баардыгы курулуп атат. Локация аябай сонун жерде турат. Анда эмесе кеттик, үйдү чогуу көрөлү. Сиздер менен келип калыш болмокчу. Ак Ордо 2ден аябай сонун салынган мансардный үй сатылат. Мынакей, көрүп турасыздар, участок 16га 25, 4 соток болгон участок. Точный адрес Раззаков 32 деп турган болсоңуздар, ушул жерге келесиздер. Мынакей, бурчуна дагы мончо деген, мончо иштетет экен азыр ушунда. Банядан дагы 40-50 миң айына киреше бар экен. Көчөлөр болсо кенен. Бул жерден, мынакей, Гагарина көчөсүнө примерно бир 500 гана метрди түзөт, 400-500 метр. Көрүп тургандагыдай эле, тегерек чекелердин баардыгы курчалган, вороталардын баардыгы салынган, пескоблоктор коюлган. И бул жака кире турган болсок, мынакей, көрүп турасыздар, брусчаткалар төшөлгөн. Бул жак бетке очок гана салып койсоңуздар болот. Үй болсо аябай жакшы деңгээлде салынган. Бул жерде узунунан баня, женский, анан кийин мужской баня экен. Бисмилла, бул жака кирсек, киребиз. Кафелдердин баардыгы коюлган, аябай сонун. Сол жак бети, мынакей, бул жагы женский, бул жак бети болсо мужской экен, достор. Көрүп турасыздар, бул жак бети мужской. Ушул жерден ай сайын сиздерге бир 40-50 миң сом киреше түшүп турат экен ушул мончодон эле. Бул жер айтат, мен өзүм деле жакпайм, балдарым эле жагып коет дейт. Үйдө отурган школьный эле балдар бар экен, ошолор да жагып эле, ушул жерден ай сайын 40-50 миң сом акча таап коет дейт. Аябай сонун мындай эме экен да, бизнес экен да. Тегерек чекелердин баары келип ушул жерге келишет дейт. Үй болсо аябай сонун болуп салынган, кирпич менен салынган, мансардный. Үйдүн экинчи этажында жасап койсоңуздар болот. Үйдө утепление берилген. Үйдүн сырткы абалы дагы сонун, мынакей, аябай сонун болуп коюлган, травертин менен. Фундаменттери дагы бийик, отоплениялары сонун болуп орнотулган. Үйгө мындай жасай турган эч нерсе жок, кирип эле жашай турган эле состояние бар да. Аябай бийик, сонун болуп салынган. Бул жерге бир гана ошол очок гана сол жак бетинде. Бул жерге бир навес кылып кое турган болсоңуздар эле, все, болду да. Үй эле чики чики, эч кандай ремонт кылуунун кереги жок болуп калат. Бул жака кире турган болсок, бул жерге бут кийимдерди коесуздар дагы, түз үйгө кирип кетебиз. Үйдүн ичине кире турган болсок, бул жери кире бериши, мынакей, кафель болгон. Оң жак бетте кладовка. Бул жери, мынакей, бүт ошол инструменттердин баары ошол жерде турат. Идиш аяктарды ушул жака койсоңуздар болот экен. Андан тышкары бул жака кире турган болсок, мынакей, бул жери санузели, унитаз, мынакей, душ, аристон. Ушул үйдө турган эмеректердин баардыгы турат. Санузел аябай жакшы, кафелдер сонун болгон. Үйдө менен мощный болгон ремонт бар, кирип эле жашоону баштай бериш керек. Анан эмесе бул жак бетин дагы кирип көрөлү. Бул жака кире турган болсок, мынакей, кухнясы да мощный болуп чекчейип турат. Карагылачы, татынакай болуп турат, мощный. Кирип эле жашоону баштай бериш керек. Холодильник, кухня кадимки өзү эле бир 2000, 3000 доллар турат. Үйдүн ичинен суулар болсо чыгат, асты болсо ламинат, потолоктор болсо бийик. Ушул эшиктердин баардыгы качественный эшиктер коюлган. Карагылачы, вообще мощный, көрдүңөрбү, мощный болуп эшиктер коюлган. И бул жака турган болсок, оң жак бетте бул жерде бир спальня, мынакей. Негизи бул жерде спальня экинчи этажга көтөрүлө турган лестница болот экен. Бул жерчи экинчи этажы мансард экен. Ошо мансардын бүтүрө турган болсоңуздар, ушул жерден экинчи этажга көтөрүлөт экен. И сол жак бети болсо зал, залы дагы кенен, көрүп турасыздар. Ал эми отопление болсо көмүр менен жылыйт, топка бар. Кышкысын көмүр жагып, үйдү жылытасыздар. 1,5 кирпичте салынган, кызыл кирпичте. Потолоктор бийик. Үйдө болсо ремонт аябай жакшы, келип эле жашоону баштай бересиздер. Терезелердин баардыгы, ушу эшиктердин баары качественный коюлган. Бул жака кире турган болсок, бир спальня. Бул жак бетте дагы спальня дагы аябай кенен, көрүп турасыздар. Үйдө болсо ремонт сонун, үй кышкысын аябай жылуу. Эки спальня, бир зал, андан тышкары бир кухнясы и анан кийин санузелдери бар. Үйдө болгон сонун болгон ремонт менен. Ал эми бул үйдүн баасы 133 000 долларды сурап жатыптыр. Дагы сүйлөшүүлөр болот дейт. Реальный клиентке дагы реальный кылып, торг кылып түшүрүп берем дейт. Кызыл китеп, техпаспорт, документтери баары жакшы. Сразу эле барып госрегистрациядан переоформление кыла бересиздер. Үйгө кыла турган нерсе жок, түз эле келип эле жашоону баштайсыздар. Баасы болсо 133 000 доллар, дагы бир аз сүйлөшүүлөр болот. Байланыш телефон 0707 53 40 55, 0707 53 40 55. Бул номерге чалсаңыздар, сиздерге баардык үйдүн характеристикасын айтып берет. Андан тышкары WhatsAppтан чала турган болсоңуздар, 0730 30 83, 0730 30 83. Ушул номерге чалып, WhatsAppтан дагы сиздер толук маалыматты алсаңыздар болот.